Assalamu alaikum, Mashina Kech kanalının görüşçüleri, jana jazılıçıları. Kutman gününgüzler menen, uşul Honda Fit satılığı da 2003 yılı çıkarılgan. Kıymıldatkışın kölömü 1.5, zavodskoy 1.5. Aytılış bası 620 000 som. Döngelektör uşunda koyulgan cislerde, kışkı, abvestlerde, tumanikleri bar. Spoiler. Salon nötrü. Elektro güzgüler, jüyulu baskıcı dağı bar, rolü zavatskoy koja. Мындай лепестоктор, лепесток эмес, плюс-минустар рулдун өзүндө 7 имитация мотору. Бир аймактуу климат монитору бар. Чуркаганы 278 000 км көрсөтүп атат. Центр замок пульту менен рулу заводской кара кожада. Арканкы орундуктары. Запаска бар, домкрат, болон ключ, өз орнунда, казаны бүтүн. Мына бул жакта дублирующий стоп сигналы дагы бар. Мен моторун ачсак жагын көрсөтөйүн. Штек 1.5. Лонжероны бүтүн. Бул жакта бүтүн. Чашкалары. Теплоизоляциясы, резинасы өз ордунда. Мына урматтуу көрүүчүлөр, унанын сырткы ички абалын көрсөткөн аракет жасадык. Айтмакчы да бир кошумчасын айта кетейин. Бул жакта дагы мындай ошол жипчелер, ниткалары бар. Бул жагы да кышындаса жакшы функцияны атарат, жылытып берет. Айнек тоңгон кезде тезирээк эригенге жардам берет ошо. Машинанын баасын да бир аз бироз кайталап кетейин. 620 000 сом нагы акчага гана сатылат. Бир аз кеми бар. Уна Бошолук, Бош шаарында болот. Азыр ээсин байланыш номерин айтайын. 0509 22 88 81. WhatsApp бар. Машина Кежи канал аркылуу сиздер дагы ушинтип унаңыздарды жарыялап сатыңыздар. Ош шаарына келгени убактыңыздар, мүмкүнчүлүктөрүңүздөр бар болсо ушундагылып өзүм жандуулуп тартып берем. Алыста болсоңуздар унаңыздарды өзүңүздөр фотого жана видеого тартып, биздин WhatsApp номер 701-118-118 жөнөтсөңүздөр жарыялап чыгарып бергени ар дайым даярбыз. Видеобузга лайк басыңыздар, көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.